Бүгүн сонун инсайттарды алып келдим. Курбум экөөбүз көптөн бери курс сатып алып, бирок окуп, бири бирибизге жолуга албай эле жүргөн болчук. Бүгүн бышыктадык болот. Укмуш. Инстаграмда хит болуп жаткан лаваштан шашлыкты биз да жасап көрдүк. Ассалам алейкум ва рахматуллахи баракатуху. Айтып өткөнүмдөй, Инстаграмда хит болуп жаткан лаваштан шашлыкты биз да жасап көрдүк. Даамы эми өзгөчө, баарыбызга жакты. Алгач даяр фаршка картошка, пиязды майдалап туурап, татымына жараша туз, приправаларды кошуп аралаштырып алабыз. Лаваштарды төрт бурчтуу кыркып алып, кезеги менен фаршты салып алабыз. Узунунан кесип алабыз. Листке баарын мен көрсөткөндөй салып аласыздар. Духовкада 35-40 мүнөт аралыгында бышырып алабыз. Ал ортодо 30 мүнөттөн соң даярдап алган соусту куюп, кайрадан духовкага жөнөтөбүз. Соус куйбасак, лаваштар катыраак болуп бышып калат. Даяр болгон шашлыктарды ар кандай кооздукта дасторконго узатсаңыз болот. Рецепт жаккан болсо, жүрөкчөнү кызарта кетиңиз. Баракчама катталып алыңыз. Сиздер менен ар дайымкыдай мен, Тинатин, болдум.